Денеге өзгөчө бир эргүү тартуулаган бул массаж, башкача айтканда укалоо эмес пе? Массаж аркылуу энергияга энергия кошулуп, адам сергиөлө калары баарыбызга маалым. Ал эми учурда массажды эс алуу үчүн гана эмес, көпчүлүк ооруларды дарылоо үчүн да жасалып, жакшы жыйынтыгын берип жаткандыгын угуп жүрөбүз. Бүгүн мына ошол массаждын түрлөрү, сырлары жөнүндө кеңири сөз кылабыз. 230-жылдары чекит массажын статуэткалары Египетте, Кытайда казылып алынган. Бул эмнени айтып турат? Демек, адам баласы жаралганда эле укалоо пайда болгон. Негизи Кытай элинин массажы өтө байыркы деп эсептелет. Кытай элинде биздин эрага чейин эле пайда болгон. Чыгыш элинин массаждарын санай турган болсок, Кытай, Индия, Корея, Япон массажы кирет. Чыгыш массажы бул жогорку деңгээлдеги, жогорку чеберчилик талап кылган массаж. Тери муундар жана ички органдарга укалоонун пайдасы тууралуу медицинанын атасы Гиппократ да жазган. Орто кылымдарда массаж жасагандарды көөжектеп куугунтукка алып көптөгөн уникалдуу ыкмалар жок болуп кеткен деген маалыматтар да бар. Жүздөгөн жылдардан соң гана ал Европада калыбына келип, адегенде шведтер массажды көп пайдаланышкан. Кийин немистер массаждын абдан пайдалуу экенин илимий далилдеп чыккан соң гана дүйнө жүзү ага олуттуу көңүл бөлө баштаган. Акыркы учурда массаждын 50 жакын түрүн колдонуп келишет. Мисалы, дарылоочу, спорттук, гигиеналык жана косметикалык. Массаждын дарылоочу түрүн көбүнчө далы, ийин омурткаларынан жасашат. Ушул ден соолугун чыңдаш үчүн муну биринчи майлап алабыз. Мындай кылып. Эми май ар кандай чөптүн негизинде болот. Бул кара зире майы жакшы болот. Муну текши майлаш керек. Тамакты ичкенде туздар бул жерге уюп калат экен. Ошол уюганда эң биринчи тузду мондай басым менен акырын укалаш керек. Точкалык массаж деп коет. Мына мындай кычырып атат азыр туз бар мында уюган. Анан далынын астында да бар мына. Эң биринчи ошо далы. Ошо качыраган жерлердин баарын аябы жакшы укалап, буну канга өткөрөбүз. Канга өткөндөн кийин бул жер аябай жумшак болуп адам өзүн жакшы сезет. Ал эми спорттук массаж негизинен спортсмендерге атайын аны мыкты өздөштүргөн адистер тарабынан жасалат. Көбүнчө бул эме булчуңдарга кайрылат да, могу даалы булчуңдарына көп кайрылат, кол булчуңдарына көп кайрылат, манжа булчуңдарына көп кайрылат. Мына булчуңдардын жанагы жарылып кеткен сосуддарына ушулардын баарына мына спорттук массажга кирет бул дагы. Жоосо муундар чыгып кетсе, бул муундар ушуларды мына мындай кылып точка менен ушулайбыз. Манжаларын көбүнчө буларында точка болот. Туз уюйт буга дагы. Ушуларды дагы алаканында да болот. Анан көбүнчө бул манжаларында күч көп болот да. Ушуларды мына мындай кылып туруп жибитебиз укалап. Бул дагы спорттук массаждарга кирет. Муну дагы ылдыйтадан үйдө. Мындай кылганда бул болбойт. Көрдүңүзбү, өзүн көрүнүп турбайбы? Уже кан тамырлар кирип кетет. А үйдө кылган мына кан тамырлар көп жакшынакай болуп кан айланышы жакшы болот да. Көрдүңүзбү? Мындай кылганда уже болбойт. Оорунун алдын алуу үчүн атайын гигиеналык массаж жасалат. Мисалы, денени калыбына келтирүү, нерв системдери чарчаганда, физикалык, психикалык стресске кабылганда оорулардын алдын алыш үчүн. Гигиеналык массаж мына ар бир жерде точка бар. Мына көздүн точкалары, баштын точкалары. Ошо адам аябай башы ооруп чарчап турганда мына точкалар бар. Ушуларды басыш керек. Мисалы үчүн жанагы анемия менен ооругандар, чарчап каны ушундай суюлуп кан азайганда мына бул точкаларга кетет. Гигиеналык массаждарга кошулат. Мисалы үчүн көз чарчап кыйналып келгендери мына мындай акырын жасаш керек. Муну назик жасаш керек аябай. Кулагы тунгандар, кулагы тунуп чарчагандар мына кулактарын ушалаш керек. Ар бир жагында
Şu точка var. Şulardan bağırın. Baş bölükleri. Baş ısıp temperaturası götürülüp atsa, baştın точкалары şu. Baştın точкалары düşöt. Negizi bul jer kısılıp kalganda bul jerge kislorod jetpey kalat eken başka. Şu başka kislorod jetpey kalgan uşalap kanga aylantabız. Kan jügürüşünü ukalap. Косметикалык укалоону көбүнчө айымдар колдонуп келет. Массаждын бул түрү ашыкча майдан салмактан арылуу үчүн чоң жардам берет. Антицеллюлит деген бул кожалар жарылат. Же болсо жана кандай кандай десем бобу мындай кылганда апельсин болуп атпайбы? Ошонун тышындай болуп калат апельсин тышындай. Анан бул көбүнчө келиндер төрөттөн жабыркайт. Bu kan tamırlar katı bayağı güç kelgende mana uşulardan jarılıp ketet da anan bularga en tura masaj kılış kerek. Ildıytadan üydö kılış kerek bunu. Şu munun da özünün yolu bolot eken. Mana ar kanday kıymıl menen jazaş kerek bunu. Bunu norma menen jazaş kerek da. Eger de tura emes jazalsa bul jerde kan tamırlar var, kan tamırlar jarılıp ketiş mümkün da. Ошол жазаган массаждын баары ошо текке кетет да. Жакшы өзүнүн убагы менен жазап, өзү менен убагында ушалап турса жоголот. Бул жоголчу нерсе. Массаж жасоодо же жасатууда төмөндөгү жагдайларга көңүл бөлүп койсоңуз ашыкча болбос. Адамдын денеси таза болуусу зарыл. Дененин ар бир бөлүгүнө жасоого болот. Көп учурда тажрыйбасы жок адамдарга массаж жасаткандап эргүү алып пайдасы тийбей, тескерисинче денелерибизди оорутуп, ал эле эмес олуттуу зыян келтирип алышыбыз мүмкүн. Мисалы, омурткадагы грыжаны медициналык билими жок адамдар массаж менен дарылайбыз деп жатышат. Кээ бир учурда дисктер жылып кеткенин, нервтерди басып калганын көрүп атабыз. Эгер сиз жаңыдан массаж жасатып баштасаңыз, анда алгач 15-20 мүнөттөн ашырбаңыз. Денеңиз көнгөндөн кийин гана 40 мүнөттөн 1 саатка чейин жасатууга болот. Укалоо учурунда өзүңүздү бош койбосоңуз эч кандай жыйынтык көрө албайсыз. Эгер массаж учурунда денеңиз ооруп жатканын сезсеңиз, дароо укалап жаткан адамга айтыңыз. Массаждан кийин 15-20 мүнөт тынч эс алуу керек. Адам бир жылда 25-30 жолу массажга барып турса, ашыкча салмактан, оорулардан арылат. Көбүнчө кышында жасаткан укалоо адамга көп пайда алып келет дейт адистер. Ич ооруп жатканда дары ичкенин ордуна массаж жасатып алсаңыз көбүрөөк пайдасы тиет. Денеге жагымдуу бул массажды курч ооруларга, онкологиялык, хирургиялык ооруларга жасоого болбойт. Эгер денеңиз ысып же кан басымыңыз көтөрүлүп жатканын байкасаңыз, массаж сунушталбайт. Жугуштуу тери ооруларына кабылгандарга, жаңы операциядан кийин же жаңы төрөттөн кийин массаж жасоого болбойт. Кош бойлуу аялдарга ай күнү жетип калган болсо, ийин менен буттарына гана жасатуу туура.